Олжобай менен Кишимжан экөө бир тууган тайэже жээн болот экен. Бирин бири жактырып жүрүшөт экен. Кишимжандын Кудаке деген агасы Кишимжанды Байназар деген байга кудалап коет. Аны билген Олжобай Кишимжанды ала качмак болот. Буларды сыртынан байкап калган Кудаке атайын киши койдуруп, экөө качкандан изин куудуруп, Жийдели деген жерде эс алып отурушкан жеринен колго түшүрөт экен. Олжобайды өлтүрүп тынат экен. Аны көргөн Кишимжан өзүн өзү бычак уруп өлөт экен. Олжобайдын таятасы Кулжыгач атайын кабарчы даярдатып, бул кыпчак деген абдан каардуу эл деп укчу элем, барып эле өлтүрүп койду десең, сени кошо өлтүрүп тынат, андан көрө айылды билген элге Олжобайдын өлгөнүн угуз деди дейт. Ошол кабарчынын келип айылдын чекесинде турган бир абышкага жолугуп, Олжобайдын кабарын угузуп турган жери. Аккар баштан кетпеген аккай кыңаскан ой бел кайта айланып, каздар кетпеген айдын бир чалкар көл кайда, канаттуу куштар жетпеген какшыган куру чөл кайда, калкынан кеткен баатырдан кабар албай тим жаткан элим силердей капарсыз кыпчак эл кайда? Ким болот ата бабасы, кимдин дай болот ой баласы, кай жердин кызы болду экен ошонун тууган апасы? Анда бышка мунай татаралап топко барбаган айылда картаң менмин дейт, кабарын элдин сурай бер, мен да бир кыпчак элмин дейт. Абал мурда жөнүңдү айт, эси чыккан немече бала мен тең деп, кайдан келдиң дейт. Олжобай сенин эминең калтырбай сурай бердиң деп, көп болдуң элден кеткени, көк жал элең Олжобай, күнгөйдө жаткан ак ордо дал ошоң Олжобайдан калган жай. Кулжыгач деген кишинин жактырып кызын алам деп, жашындан өлгөн болуучуң атасың анын Солтобай. Ак шуңкар учат кайрылып айдыңда жаткан кептерген адырдын чөбү кулпурата, асмандан жамгыржы төгүлүп, абасы жакшы ой көктөмдө. Калың кыпчак баарысы жашы менен карысын кайгысын тартып жүрүшөт Олжобай мындан кеткенге. Эр байлап топпузган эткиндеп тийген ок учкан эр Олжобай баатырдын элине жаккан ой кеңеши. Айылдан чыккан акылман Бегимжан болот энеси. Алыскы жерде жүрсө да анын аман бир бекем бир башы. Каймана жүргөн картаң чал кайрылып туруп ой муун айтты. Башкасы кантет деп ойлоп кабарчы көнүн уңайтты. Алыстан келген жолоочу чылмайран тоодон келдим деп, кабарын уккан болчумун калың кыпчак элдин деп, капаланба карыя, кабарын айтам айдына, кайран баатыр Олжобай каргаша болуп өлдү деп. Кайгырып калган Кулжыгач кайгырып ыйлап айткан соң, мен кабар сара келдим деп. Душмандын жүрөт алдында күлдү бадам бууданы, жалгыздын иши жаман иш, жанында бирөөңөй турбады. Эр Олжобай өлгөндө Кудакеден башкалар көзүнүн жашын тыйбады. Кууп келип алтын ананын Жийделиден өлтүрдү Кудаке деген ой тууганы. Уктуңдуң аба кебимдин угузар жайын өзүң бил, энеси үңестүү бегимди кыпчак абдан көп эл деп, алыстан даңкын укчу элем, Кудакени куутуп алгын кыпчак кегиңди. Кабарчым сөзүң билдим деп, акылдашып көрөдүң айылга бирген ой жүргүн деп. Алып бардың элинен Олжобай баатыр өлдү деп, акылдашып мурдатан айылды билген бегине. Үйгө кирип олтуруп катар-катар карады, билет экен ушул дебер Олжобай баланы. Энесиң анын Бегимжан эси бүтүн жан эле, эр Олжобай жалгызым элимден кеткен бал эле. Өлүбү балам тирүүбүң өлбөй калчу киши жок, кабарчым кандай кебиң бар элең? Энчең, өзүң билесиң, чылмайран толук элди деп, ала качып, кишимдин акырын олжоң өлдү деп эрегишип кармашсаң, эч адам алы жете албай, олжобой алдоо менен өлдү деп буркурап ыйлап, Кишимжан буралып келип көрдү деп, жээнимден кантип калам деп, жеңиндеги бычагын жүрөккө алып, ой, өлдү деп, өлдү деп кабар укканда, Бегимжан кетти кубарып, өлгөнүң анын чынбы деп, абай куш жатып калды суналып.